Улуттук статистика борборунун билдирүүсүндө Кыргызстанда азыркы убакта 1 миллион 100 ден ашык унаа бар. Ал эми акыркы 5 айда Кыргызстанга Кореядан эле 16 миңден ашык унаа кирген. Авто дүйнөсү сизге кызыкпы? Анда биз баштадык. Жүрөктү зуулдаткан бул авто жарыш спорттун активдүү түрү болуп эсептелинет. Бирок Манас аэропортунун жанында өтүүчү тынымсыз авто жүрүш жолду бузуп, жергиликтүү жашоочулардын тынчын алып, кыжырына тийип келет. Жакында эле Бишкек шаарында Манас аэропортуна бара жаткан жолдо унаа жарыш уюштурулуп, BMW үлгүсүндөгү унаа жарышка түшүп жаткан жеринен кармалган. Айдоочуга карата протокол түзүлүп, ал эми унаа айып короо жайына киргизилген. Жарандар да көп кайрылат, ушу именно эмнеге ушу аэропорт жолуна келип жарышат деп. Бенди анткени ортодо бөлүп туруучу эме бар, өзүңүздөр көргөндөй. Ошого байланыштуу алар атайын учакка келишет экен. Анткени ортодо жолду бөлгөн парапет жок болгон жерден жарышса, карама-каршы тилкеге чыгып кет, жол кырсыгына учурашы мүмкүн да. Ошондуктан алар ушу именно ушу Бишкек Манас аэропорт жолуна жолду түз деп учакка келип жарышат экен да. Алардын айтышы боюнча маалыматка ылайык, кармалгандардын арасында бейбаштык жасаган жана кызматкерди сүзүп кете жаздаган унаанын айдоочусу дагы бар. Кармалган 12 айдоочунун ар бирине 15 миң сомдон айып салынган. Манас аэропортуна ишемби, жекшемби күндөрү ушу авто сүйүүчүлөр келип жарышып, жарыш негизи болбойт. Биздин жол кыймыл коопсуздугун башка башкарма тарабынан мындай иш чараларга негизи айып пул каралган, укук бузуу кодексине ылайык 189 беренесине ар бир айдоочуга ушундай ээн баштык кылган болсо протокол түзүлөт, 15 миң сом айып пул салынат. Биздин кызматкерлер барган убакта жолдун жээгинде машинелерин токтотуп турган болсо эч кандай чара көрө албайбыз. Анткени алар жарышкан жок, иште кылган жок. Биз барган учурда баарыбыз айтабыз, мына бейине жарышкантасыңар, мындай чаралар колдонулат, өзүңөр билгендер деп айтсак макул макул деп эле баары макул дешет эле, бирок кайра чыгып кызматкерлер бөлөк жакта жүрсө, эл ошот жээгинде турса чыгып эле жарыша беришет да. Кыргызстанда бул авто жарышты авто бейбаштык. Байландым күндөзүңө, өзүмдү карайм күзгүдөн, башый бейсенин сөзүңө, сүзүлүп барам жүзүңө, жүзүмдү шини. Агали Карибов кичине кезинен бери автомашинаны өзгөчө сүйгөн жарандардын бири. Оңдоп түзүп, кай бир тетиктерин алмаштырып, кыймылдаткычын күчтөнтүп, бир сыйра унаасына өз колун тийгизбесе кыйнала берет. Мына бул BMW 34 үлгүсүндөгү унаа каарманыбыздын 5-чи темир жоргосу. Учурда 34'түн капотунда 20 миңден ашык доллар каражат жатат. Около года мы собирали его, да. До этого только атмосферный мотор собирали. Мы не знали, что такое турбо вообще, турбину поставить. И вот потихоньку узнавали для себя, короче, решили собрать. Мощность была такая же, ну, мотор имеется, мотор тот же самый был, просто не было турбины. А основной этот дает турбина, как бы, мощность мотора, да, силу мотора. Заводу здесь 286 сил, мы добились с этой турбины где-то района 650-700 сил. Она дала. До 100 разгоняется около 3,8 секунды. 500 метров проезжает в районе 11,5. Собрать собрали, а вот гонять негде, как говорится, да. BMW-нын салонунун отургучтары тери менен кайрадан жаңыртылган. Ну, в салоне стоят электросиденья с подогревом, специальные спортивные сиденья. Это вот с боковой поддержкой специально, да, чтобы
при разгоне, при поворотах, чтобы ты не выпадал с сиденья, да, они специально вот обжимают и этим самым дают намного, короче, легче управлять, да, машиной, как бы это все влияет. Салон поменяли, кожаный поставили, этот электро полностью, подогревы все, коробка шестиступенчатая стоит. Мы пробовали разные, 39-й кузов, разные модели. В этой машине действительно есть душа какая-то, да, вот я не знаю, он сбалансированный кузов, удобный кузов. Унаны комплектациялап, моторун күчтөнтүп, жаңы дөңгөлөктөрдү тагып, 10 секундтук жарышка мына ушундай даярдык көрүлөт. Бир жарыштан кийин кайрадан унаны толук оңдоого туура келген учурлар да бар. Официально прям еще не выступал, потому что этот спек мотора мы недавно собрали, да, как год. Вот, сейчас мы на следующий год хотим поехать, да, туда хотим поехать, там уже погонять. Ал эми Санянын жанында тынч отура албайт экенсиң. Ичинде бир башкача сезимдер. Секундтар аралыгында жолдогу күйгөн шамдардын учуп атканын көздүн кыйыгы менен ачып-ачпай байкап, кармагышты бекем кармап, кудайлап гана отурсаңыз, айдоочу бул кезде булуттар менен учуп бараткандай тынч, бир калыпта, эч бир эмоция жок. Господи! Иштерди таштап, максатка жетсек болот. Сенара кетти башта, караңгыга каршылашпай, чындыкты издеп жаша. Сынол келири сурабайт, канча жашта. Так мы в городе не нарушаем. Я спокойно езжу, то есть элементарно скоростной режим соблюдаю, да? Концентрация за всем надо следить по-любому, но не ты, так другой. Надо за другими следить, я говорю, на дороге. Александр үчүн уна бул анын жашоосу. Жылы эски болсо да, бирок ички тетиктери толугу менен алмашылып, күчөтүлгөн мотор коюлган. Өзү кызыл болгон үчүнбү, унаага кызыгып, тасмаларга тартканга сурап алып кетишет дейт. Мисалы, бир жыл мурун бул BMW Мирбек Атабековдун клибине тартылган. Кто-то на лыжах катается, кто-то в шахматы играет. Я не один такой, нас много. Мы любим автоспорт, любим свои машины, вкладываем душу, чтобы потом, как сказать, кайфовать, да, от этого. С вами я, ваш слуга Айва Дискутер. Кыргызстанда унаалар жөнүндө атайын чыгарылыштарды жасап, элге таанылып калган блогерлер көп эле. Алардын бири Айбек, социалдык барактарда Айба без купюр деген ысым менен таанылган. Биринчи цель это вот автокультура. Карманыбыз жөн гана унаа жарыштарын, деги эле унаа дүйнөсүн чагылдырып тим болбостон, кээ бир мелдештер де өзү да катышып жүрөт. Биздин балдар Казахстанга барышат, жыл сайын документ сдавать этебиз, страховка алабыз, сертификат алабыз, спортивные права деп коет. Ошолор менен барып официально катышабыз. Казахстан мененчи. Аякта байгелер бар, кубок, медальдар берилет. Эми ал кубок, медаль эчтеке метпейт, не окупит то, что мы вкладываем. А биз просто ошо машинелерди чогултуп, анан где-то нужно же попользоваться этими автомобилями. Ошон үчүн Казахстан, соседний Казахстанга барып, ошондой мероприятияларга катышабыз да. Блогер биздин өлкөбүздө да унаа сүйүүчүлөр үчүн атайын шарт түзүлсө деген ою менен бөлүштү. Направлениялар бар да. Драг рейсинг, дрифт, джимкана, автослалом, ралли, анан джип-кросс ар кандай. Толтура регламенттер бар, бирок бизде условия жок да, условия. Чынында башка өнүккөн өлкөлөрдө бул спорттун түрүнө шарт түзүлгөн. Бирок Кыргызстанда авто жарыш өтө турган атайын аянт жок.
Алыс кетпей эле жакынкы Бордош Казакстандын Алматы шаарынан 70 чакырым алыстыкта жайгашкан атайын автодром ачылган. Бул жөн гана автосүйүүчүлөр үчүн эмес, бул жерге үй-бүлөңүз менен келип да эс алып кетсеңиз болот. Унаа жарыштын бир канча түрүнө атайын жолдор жасалган. Ошондой эле автодромдун өзүнүн музейи да бар. Бул жерде унаанын ретродан баштап, азыркы жаңы маркаларына чейин коюлган. Жыл сайын Казакстандын автодромунда өтүүчү автожарыштарга дүйнөнүн ар кайсы өлкөлөрүнөн рейсерлер келип катышып турушат. Биздин Кыргызстандан да катышып чемпион аталгандар жок эмес. 6-шы номерде Керим Кулов Баястан, BMW 340 Бишкек каласынан келген катышуучубуз Кыргызстан Республикасы. Поаплодируем нашим гостям, которые, несмотря на вот эти переходы границы и так далее, все вот эти моменты приезда радуют нас своим присутствием. Жергиликтүү элдин тынчын албай, жолду бузуп, унаа сүйүүчүлөргө бейбаштык кылганга жол бербей, андан көрө жөн гана өзүбүздө атайын автодром куруп койсо болор беле деген суроо менен биздин чыгармачыл топ Бишкектин башкы архитектурасына кайрылдык. Мамлекет билги тарабынан ушундай бир шартта түз беришибиз керек да, мен ошо толугу менен кошулам да. Эгер ушундай бизге талап коюлса, тапшырма болсо, биз ошондон варианттарын берет элек да. Анда участоктор менин ойлойм, биз шаардын ичинде, шаардын терегинде жок эмес да. Мисалы үчүн азыр учуп конуу тилкеси сакталып калыбы, сакталбады деп ойлойм, эски аэропорт бар эле. Азыр мына кыргыз түрк Манас университетин колдонуп жүрөт. Ошон үчүн эгер ошо уруксат болсо, бакылдык болсо ошол жерге да жүрүштүрсө болот да, себеби деген баягы паласа бар да. Шаар бийлиги тарабынанбы, мамлекет бийлиги тарабынанбы тийиштүү жетекчилер ушундай участок таап бергиле, ушул жерге уюштурула десе биз даярбыз. Биз колдойбуз. Кыргызстандан башка жакта баарында эле каралган, мындай негизи биз өкмөт ушундай кылып берип койсо болмок деп, бизде андай пока жок, ошондуктан биз андайлар менен күрөшүп келебиз. Балким жакынкы арада өлкөбүздө автосүйүүчүлөргө атайын шарт түзүлсө, бул дагы туристтерди өзүнө тартып, спорттун активдүү түрү менен кызыккандар арасында автобейбаштык деген жокко чыгып, дрэг рейсинг же мыкты дрэг рейсер деген ат менен дүйнөгө таанылат беле. Хотели бы решить этот вопрос с постройкой трассы, если кто-нибудь возьмет инициативу на себя с постройкой трассы. Мы будем очень благодарны. Государствага акча түшөт да эми. Если государство ошо мамиле кылып, ошондой условия түзүп берсе, кийин для туристов даже будет как повод посетить нашу страну, да? Ваш интерес только шкуч. Мына ушуну менен бүгүнкү биздин программабыз жыйынтыкталды окшой. Сиздер менен мен Айсулу Асанбекова болдум. Урматтуу айдоочулар, жол эрежесин сактайбыз. Кийинки жекшембиге чейин.